О, бул али англичан жигиттердей ыргытат го курукту бала. Бизде кыргызчасы баягы эме менен алып барып салчу эле өзүнүн укуругу таягы менен. Мойну узун экен. Булар жипке токтойт да. Жипке токтойт. Секире билесиң эмнеси? Ишенич жок. Ишенич жок. Ай. Секирсе качабыз да, качабыз. Секире. Тор аттын Бекмаматтан тарттым эле го, Улашабанын үйүрүнөн. Жанагы тор аттын ургачы байталы. Ошондо ушул базар коргондон Нурбек алып кеткен экен. Кайра бүгүн сатууга чыгып атат ушул. Жанагындай тектүү кыргыз жылкысынан бей кылам дегендер, мына байтал тайды көрөсүңөр, 1 жаш тай экен. Кайып балбан, абайла. Кармадыңар окшойт. Күзөп прическа кылып коелу, байталга окшотуп салонго алып кирдик дейт. Жүдөбөсүн дейт. Торат. Советбайдын тораты десе, чоң торат. Баары эле билет, азыр үч кулакта. А энеси Санчодон 10 000 доллар деген ат болгон. Ошонун кызы. Санчонун биринчи баласы болгон. Анан 10 000 долларга сатылып ошомойдон. 10 000 доллар деп калбаган да бизде. Ошондой. Атасынын эми күч маалында Улар байке чапты да. Бизге кийин кичине мокогоно келди, жаш өтүп калганда. Келе да күчтүү эле дейт го Улар байке, ошо алганда айткан да. Пресс келе деп оңго солго ошо бурула берет эле деп. Аттар бурула албайт го пресске. Ооба. Күчтүү экен эле демек. Азыркы эле маалыматтарды уктуңуздар. Буга чейин мен да айттым. Ноокенден Улашабанын үйүнөн Бекмаматтан ушул тайды тартып чыгарганымда ушул базар коргонго коло тайына келген экен. Кайра бүгүн сатууга чыгып атат экен. Нурбек, кел. Ассалому алейкум дагы бир жолу. Алейкум салам, Кекерим. Келдим. Жакшымы? Тайдын маалыматын берели. Бул тай эми сатыла турган эле нерсе эмес эле. Үй алып аттык эле экстра баштап шаар эле жок сатабыз. Ошол Бекмаматтан келген Ноокенден. Кышында алгам, мен деле жакшы акчага алгам. Ошо бей кылам деп хан уруктан энеси Санчага барат. Ошо алгам, кышта алгам. 1 жаш болду, калта тай болду. Жеби ичи, башка жери баардыгы жакшы, ден соолугу. Ошол үйдө турат, ушу кыштан бери үйдө кармап атам. Колдо эле карап атасың. Колдо эле карап атам. 1 жаш болду, а? 1 жаш болду. Жакшы экен. Эмеде элеби же талаада аркандабы? Жок, үйдө эле. Үйдө эле. Үйдө эле. Жылкы былкыга кошподуң? Жок, жылкыга кошкон жокмун. Тайларга кошуп үйдө эле багып алайын деп аткансың. Ооба, үйдө эле. Эмдеги жылдан анан кошоюн деп аткам жылкыга чоңойтуп. Жакшы экен. Буту кол ден соолугу баары жакшы? Баары жайында. Мен буга атасындагы сүрөтүн, видеосун кошуп өтөйүн. Себеби мен жанагы тартканымда дагы Бекмамат атасы тууралуу дагы айтып, видеолорун койгон элек. Эмеси канча? Баасы канча? Баасы 120. 120. Кем болобу? Азыраак кем. Кайсы номурга чалабыз? +7 999 569 83 91 WhatsApp. Прямой бар же WhatsApp эле? Ушу WhatsAppка чала бересиң. WhatsAppка эле кайрыласыздар экен. Бул тайдын турган дареги базар коргондун коло тайлы. Ооба. Кимге жаккан болсо мынакей. Кароого дагы жошпу? Кароого жош. Колго үйрөтүп койдум. Өзү корсбочу булар, корс келет экен. Колго үйрөтүп койдум жошту. Жакшы экен. Мына ушул тай. Эме бей кылам, байтал кыламын. Алып барып, жылкыга кошуп ем же болбосо ушинтип өзүм өстүрүп эме кылам дегендер болсо кабарлаша бересиздер. Курсак башты көрүп атасыңар. Мына омурга, көкүрөктү кара. Башты кара. Кулагын сынайм дегендерге жакын тартып берейин, а? Телефондон деле сынап койгондор бар да. Мына туяктары дагы кара. Эркек тайдын туягындай экен. Жеш өтө күчтүү экен мунчу. Жеш күчтүүбү? Чоң аттай эле жейт. Палбан, ар жака урчу, арт жагын көрсөтөлү. Бул жака болор, э? Сери, бели, курсак башы, арт жагы. Болду, ушундай кое турабыз, э? Мынакей. Ушул тай экен, туугандар. Кимге жаккан болсо азыркы номурларга байланышыңыздар.